Салам, достор! Дагы бир Кыргызстандан чыккан проект старт алды. Бул 15-январда чыгыптыр. Буга катталыш үчүн телефон номер жазат экенбиз, анан пароль жазат экенбиз. Болду, анан кирет экенбиз. Бул жерде, так, окей деп басып коебуз. Регистрация болгондон кийин мына ушундай терезеге кирет. Анан бул жерде дароо эле VIP тарифтер көрүнүп турат. Демек, бул жерде VIP алмай сайын эч кандай акча иштей албайбыз. Каттоо бонусу 100 сом болот. Катталганда 100 сом берилет экен. Анан ошол VIP тарифтердин бирин алып иштетишибиз керек экен. Мисалы, VIP 1 тарифи 700 сом турат экен, күнүнө 120 сом иштеп берет экен. Бул деген өтө жогору төлөп атат, ошон үчүн риск аябай чоң. Мындай сайттардын көбү бир жума, 10 күн, бир ай, 2 ай иштеп эле жабылып кетет да, акча акталбай калат. Ошон үчүн мындай сайттарга иштебей эле койгон жакшы. VIP 2 тарифи 1500 сом экен, күнүнө 270 сом иштеп берет экен. Эми бул жерден «Пополнить» деген баскычты басып, ушул жерден 700 сомбу, 1500 сомбу, 9дан 10го чейин пополнение жасасак болот экен. «Пополнить сейчас» дегенди басып, Адил А деп чыкты. Мына кодду коюп, квитанцияны коюп, анан кийин бул жака пополнение кылып алгандан кийин VIP тариф өзү иштей берет экен. Так, «Заработок» деген жерде биздин VIP тариф турат, 1500 сомдук. Азыр доход алып келе элек. Доход алганда мына «Получить» деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жерде «Поделиться» деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз жана бул жерден биринчи линиядан 25% кэшбэк түшөт экен, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1%. Мен буну рекламага чыгарып атам, ошондуктан алар мага 1000 сом салып берген. Азыр ошону бул жерден чыгарууга коебуз. Чыгарыш үчүн мына «Оптима» деген үстүн басып, бир банкты тандайбыз бул жерден өзүбүз каалаган. Анан аты жөнүбүздү, банкта аты жөнүбүздү жазып, банковский счетту жазып, «Сохранить» этебиз. Сохранить кылгандан кийин «Вывод» дегенди басып, акчабызды чыгарабыз, 1100 сом. 100 сомдук ошо чыгарып алсак болот экен да. Мен чыгарып алдым уже. Бул жерде 10дон 5ке чейин чыкса, чыгарсак болот экен. Минимальный 300 сомдон баштап чыгат экен. Анан 15%. Азыр акчабыз түшкөнүн, түшпөгөнүн көрөбүз. Мынакей, 935 сом келип түштү.